Эле. Мунарбек Парпиев 7 жылдан бери Бишкектен Жалал-Абад облусунун Алабука районуна жүргүнчү ташыт. Тажрыйбалуу айдоочу узун жолго камылгасы жок чыгуу кыйын экенин жакшы билет. Ал керектүү шаймандарын алып темир тулпарын кышка алдын ала даярдаган. Ал жолго даярдык көрбөзө жолго чыкпай эле коюш керек да. Даярдыкты бир жума алдын көрүш керек. Машинанын ходовкасын көрүш керек, төрт дөңгөлөктү көрүш керек. Термоска суу эми чай куюш керек, ысык чай. Клиенттерди жакшы карап алып кетиш керек да, короче. Азыркы оорулардан, сыркоолордон этият кылып. Но лобовое стекло моюнча, мындай трещинада алыскы жолго болуп атканда болбойт. Автомашинанын техникалык абалын көзөмөлдөгөн адистер өз алдынча иштеген такси ээлеринин унааларын текшерип, толук даярдыгы жок айдоочуларга эскертүү берилди. Бул иштердин баары жол кырсыктардын алдын алуу максатында тынымсыз жүргүзүлүп турат. Талап ушул баргандан кийин обязательно баягы эс алыш керек. Эс алып анан чыгыш керек. Баягы жаңы жылдын астында эми булар түнү барып, түнү келип, баягы дем албай келиш бул биринчиден өзүңүздөргө да, өзүңүзгө да чоң коркунуч жаратат. Ичиндеги пассажирларга да, жүргүнчүлөргө да аябай эме жаратат да, коркунуч жаратат. Анан баягы соблюдение ПДД. Даярдыктар мен төрт дөңгөлөк жаңы, бардыгы эле жайында, бүт бардыгы бар. Өзү төртөө тең тартат. Бирок азыр погода жакшы эле. Өтө деле мындай муз деле эмес жолдор, жакшы эле да. Чынжыр колдоном негизи. Негизи чынжыр бар. Бирок үйдө калып калыптыр да ушул. Республика аймагында жол кырсыктары дагы деле көп катталууда. 2020 жылдын 10 айында жалпы жондон 4899 жол кырсыгы катталып, андан 596 адам каза болуп, 7289 адам ар кандай жаракат алды. Мындай жол кырсыктарына көп учурда тажрыйбасыз айдоочулар кириптер болорун айтат, көп жылдан бери рулда отургандар. Стажы таксиге деген 5 жылдан кем болбогон жакшы эле болмок да. Жаш балдар керек болсо бүгүн права алып, эртең такси айдап жүргөндөр бар да. Ошолор ичине стажы менен алса болмок. Стаж бар эмелер. Бар бүт эле жерде бар эмелер. Жеке эле бизде эмес, бүт эле эмелерде бар. Таксилердин арасында бар да. Эми стажың жок болсо эми жолдо таякта жүрүш деле эми коркунучу да. Стаж жоктор стаж жокту кылат да все равно по-любому. Быйыл мына кышка даярдап былтыркы дөңгөлөктөрүм баарын жайкыларын чечип уже салдыртып койгом. Кышка даярмын жүргөнгө. 37 жыл стаж. Адистер айдоочуларга алыс жолго керектүү камылга көрүп чыгууну эскертет. Эң башкысы дөңгөлөк кышкы болуп, унаасында чынжыр, термоско ысык чай, жылуу кийим кече ала жүрүү зарыл. Коронавирустан улам беткап, антисептик колдонуу киргизилген. Ал эми тайгак жолдо унаалардын аралыгын сактоо маанилүү. Уланбек Тиканбаев, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24.